Мамен бек сүйген бедік әлде малқарланы сүліха жарықлық үні таматасы шоқайым егечім мабу сейір затыны малайда суыны ортасында тұрған бір қала батта анысынен сүліха бір қапар айтсаңа хаманда ма әрте бір 30 жылы мұнан алғада келгенен бері хаманда суыны ортасында тұрып тұрады түрлемей Мында племсовхоз замандан окна, мындан көчүп кеткинчи адамларыбыз, милletimiz мындан да кеткинчи окна ишленген затты болгон. Мында бу элде түремшикле ишлеп жашап турган. Мында бу үйлөрүн, бу баракларды түремшиклеге деп ишлеген эле да. Ала жашап турган эле. Артта көчүп келгенден соң алада кетип мындан бу зданияларда алайлай калдылар. Көчүп келгенде ар ким кирди ар бир комнатага да орналган орналды орналмаган да башка маданиеттерге өтүштү мабуз зданияны айтыпчы эле мында помидор наша капуста салит этип как бы хранилище болгонча болуп алай туткандыла мында племсовхоздун заманында а ким иштегенди аны түрөмшикле ишлесе керек мында түрөмшикле мында ары бери турмегенбайда жыйгандыла дей эле былайда туруп тургандыла ала жашап ишлеп былайда тургандыла деп кабар алай да андан бери ненче суу келди ненче ыркы келди ненче адамга кыйынлык берди мабу хранилищага ал кабыр зат этилмейт туруп турат малай бир катылыкта ишленген затты бул алла бир катылыкта турган затты туба туба аны цементсиз иштеген эле не куру ташла каланып турат ташла каланып дагы да туруп турат алар турат алайлай мабу сен көргөн баракла барла мабулада булада аллай ташла барла аллай сейрип эме бар бир грамм цементлер болмок аллай калай туруп турат алар да годдан бери турат мала 32 годдан бери турат а мени и булай эмне зат болурла деп хаманда булай түнөтсөм сесиңен этем сторожевой башнямы да эмне затты суунун ортосунда ого сен суу ожоонда барып бул жаны жаңым келген деп аны сашыныкини булай барып келген эле турат энди бу сууну кыйырларын ишлеп күрөшүп тургандыла да последний жылдада мен природа коймайды дейт ни ташына ни сууна тиерге да анысы буланы алга замандыла да совет союзунун заманында берекли ишленип тургандыла суу бери булай чыкмакчу энди мен природа коймайт дей эле сууна да ташына да тиерге мандан былай жайылып былай болуп турат билмейм э кертип айталы өтүрүп айталы да сау бол зыха сыгыралуучу эле да алдыга да коймой эле малай сау бол капар сейир капар айттың зулиха цементсиз ишленген сейир сейир таштан куру таштан каланганды не кыйсап не зат кошуп ташына алай каттыргандыла бир киши капарын билбейт калай таксалуу затла барла биз билбеген эп сагатта да бул элчиктин ичинде сау бол көп айдуу затла барла көп сау бол хо бишер аларыбыз бардыла ну энди келсем көгүзүрсө да алла кайтса ашык кушук болмок алай кайтсаң элинин атын айттырган көп айдуу затларыбыз бар кайдама сау бол жанчыгым сау бол сен дашкы жетигим мени жетигим мени жыйыл